Бул аудиокитеп кыргызча аудиокитептер долбоору алкагында даярдалып, Сорос Кыргызстан фонду тарабынан каржыланган. Алданган карышкыр. Илгери капчыгайлардагы коргул таштардын арасына бир түлкү ийин жасап алып, анда көп жылы жашап, тар ийинге эч ким каттабаптыр. Бир күнү күн аябай суук болуп, түлкү ийинден чыгып, тамак издеп жөйлөп жөнөйт. Ал кетери менен ачка, кынжыйган бир карышкыр түлкүнүн келишин күтүп, ийинге жатып алат. Түлкү жолу болуп, курсакта кампайта тойгузуп, кечке жок ийинге келди. Караса, карышкырдын изи дароо ойлоно калды. Эгер карышкыр болсо, мени суу койбойт, амал табайын, деди. Ийиндин оозунан алынын бардыгынча, «Ийнем, ийнем, барсыңбы? Мен келдим!» деп оон салагы кырды. Карышкыр болсо, чоң жырткыч айван келген экен деп, бул кетпейдим ап калат. Түлкү дагы чыйкылдады. «Ийиним, ийиним, сен суу эмессиң го? Келгенимде жооп берүүчү элең? Ал кайратың кайда кеткен?» Карышкыр түлкү экенин билгенден кийин, «Ау, ау!» деп оон сала күркүрөп жооп берет. Түлкү болсо карышкырдын бар экенин билип, «Ошентип байыл айтпайсыңбы? Мен карга унап, тазаланып келейин!» деп шылтоолоп туруп, жылт коёт. Ач көз акмак карышкыр эми тоем деп тилин салаңдатып, түлкүнүн келишин күтүп жата берет. Аң уулап жолу болбой келаткан мергенчилер ийинди көрүп, капкан салып койсо, карышкыр түшүп калат. Ошентип түлкү амал менен бир ажалдан калат да, карышкыр алданып өлгөн экен.